Эң биринчиден, баарыбызды жоктон бар кылып жараткан улуу жаратуучубуз Аллах Субханаху ва Таалага мактоолорубузду айтабыз. Андан кийин улуу жол башчыбыз, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам дубаларыбызды айтабыз. Ошону менен бирге мына бул семинар, араб тилиндеги давра биздин мугалимдерибиз үчүн өтө пайдалуу болду. Ошондой эле, албетте, баардыгыбыз эле айтып жүргөндөй, биздин ислам динибизди ким терең билгиси келсе, сөзсүз түрдө араб тили биринчи орунда турат. Араб тилин үйрөнүшүбүз керек, араб тили зарыл. Ошого биз мына уюштуруучуларга дагы ыраазылык билдиребиз. Мындан кийин бул дагы ушу уланса, ушундай нерселер көп болсо деген ойдобуз. Муфти азиреттин атынан дагы сиздерге баарыңыздарга саламын айтып, терең ыраазылык билдиребиз. Ушул медреселердин араб тил үйрөткөн устаздарына, ушул даврону өткөргөн, жалпы бүт ким көмөктөшүп, кандай жардам берген, морально, материально, психологический, илими менен бүт жардам берген баарына тең шүгүрчүлүктөр, рахматымды айтып кетем. Жалпы өзүмдөн эмес, жалпы жамааттан айтып атам. Аябай жакшы, пайдалуу нерселерди, билбеген нерселерди, көп жакшы маалыматтарды алып кеттик. Илимди коштогон, илимге далил болгон ушундай бир сертификаттарды бизге тапшырып берди. Бизге ушундай жакшы илимдерди, жакшы маалыматтарды берген үчүн Аллахым ыраазы болсун, бейиштин насип этсин.